Gelsin canıcığım gelsin, elge bak tamay versin, aru sezim, tun sezim. Aylana ak karga bölünüp eski yıl menen koştoşup жаңы жыл босогодо күтүп турат. Демек eski жылдын каалгасын жабууга санаалуу гана күндөр калды. Айта кетсек Superinfo гезити жыл сайын башкы бетине өлкөбүздөгү белгилүү инсандарга Аяз Ата менен Аяз кызын образын тартуулап, калың элге майрамдык маанай тартуулап келет. Бул жылы да мындай сонун салттуулады. Ассалому алейкум ардактуу кыргыз элим, баарыңыздарды кирип келген 2012 жаңы жылыңыздар менен чын жүрөмдөн куттуктаймын. Кичинекей бөбөктөр, эгер баарыңарга билет жетишпей калса, мен обязательно алып келип таштап кетем. Болгондо мооруңарды ачып койгула. Ал эми жаңы 2012 жылдын келерин чыдамсыздык менен күтүп жүрүшкөн ырчы Аяз Ата Омар менен ырчы Аяз кыз Сайкал Садыбакасова азыртан эле жаңы жылдык кечеге кам көрүшүп жаткан учур экен. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимою, летом стройная, зеленая была. Аяз Ата, келиңиз, бизге таттый бериңиз деген балалыктын таттуу мүнөттөрү жалпыңыздардын эсиңиздерде болсо керек. Мына ошол таттуу мүнөттөрүн эсинде сактап калган Омар Аяз Атага эмне үчүн таарынды эле? Бир жолу ушу кичинекей кезинде садикте жүргөндө стишоктор жаттадык эмеспи? Ошондо аябай даярданып барып туруп, Аяз Атадан белек алам деп белек албай калгам. Ошого аябай капа болгонум эсимде. Стишокту баягы чыгып айтканда мен айтпай калгамда, анан кийин кичинекей эле конфет берип койгонда башкаларга машинкаларды берет. Анан кийин ошондо аябай нааразы болуп Аяз Атага таарынган кичинекей бир убакыт болгон. Кудайым тилеген тилегиңди берсин деген улуу сөз бекеринен айтылбаса керек. Мына ошол тилектин артынан үмүт кылып белеке жетишкен Сайкал буларды кошумчалай кетти. Тилегенім аткарылат эле. Эмне дегенде мен Аяз Атадан тилесем, мисалы 5 жаш, 6 жашымда мен туфли кийгим келгенде, анан баягы шериктерим кийгенде мен дагы Аяз Ата мага туфли эме кылса экен деп тиленген, тиленсем, ал тилегимди апам угуп калганбы билбейм, бирок ошо тилеген туфлимди алып келип беришкен. Анан ошондон кийин ишенип калгам, кийин уже андай уже чоңоюп калганда эле Аяз Ата жөн эле калып же мультиктер дагы эле калып, даже мен өзүмдүн иниме дагы Аяз Ата барбы десем, жок деп коем да, десе капа болуп ыйлагысы келипчи. Анан кайра бар, азыр сага подарка деп баягы мен туфлини алсам, ага дагы ошо өзүм тилек кылганын алып берем. Айта кетсем, сахна адамдары үчүн бир топ эле оор түйшүп жаралгансый. Анткени жаңы жыл күнү элди куттуктап жүрүп, ата эне бир туугандарга көп деле көңүл бурулбай калат эмеспи? Дегеним, Омарда 3 жыл бою жакын туугандар менен бир дасторкондо олтура элек экен. Эми биздин чыгармачыл адамдардын жумушу ошол экен. Ырдап баштагандан кийин кыргыз эли эс алганда биз иштеп калабыз. Ал эми эл иштеп атканда биз эс алабыз да. Ошондуктан могу акыркы жылдары мен ушул иш үстүндө өткөрдүм. Былтыр болсо Таразда ырдап өткөрдүм, быйыл болсо Өскөл областында болобуз. Эми биздин жумуш ошо экен, менимче бул үчүн эч кандай таарынышы болбой туруш керек. Ал эми мен дагы өзүмдүн үй бүлөм менен жакшакай оливье жасашып, картошка арчышып дегендей өткөргүм келет, бирок тилекке каршы ушундай болуп атат. Бирок менимче биринде деле келип ошол үй бүлөм менен ошол эле атмосфераны түз алам деп толук ишендире алам. Албетте 12 болгондо үйгө чалам телефондон. Бир жыл Америкада окуп калдым, андан кийинкиси Бишкекте болгон, бирок тоже жумуш топ калдым иштеп ырдап. Ал эми былтыр Таразда болдум, быйыл эми Көлдө болот экен. Бирок эмдиги жылы Кудай кааласа менимче үй бүлөм менен өткөрөм деген жакшы тилектерим бар, бирок аны дагы убакыт көрсөтөт. Ал эми Гүлшайыр Садыбакасованын кызы Сайкал үй бүлөдө жаңы жылды бирге тосуу салтка айланып калган дейт. Жаңы жылда ар дайым үй бүлөм жанымда болот. Эмне дегенде апам ар бир концерттерде биз менен бирге болот. Анан менин үй бүлөм кыз буракта болобу, ар дайым бирибиздин көңүлүбүздү ачып, жаңы жылда дагы бири бирибизди куттуктап эле машинада болобу же сахнада болобу, мындай жаңы жылдык маанайды кетирбей, анан кайра эле баарыбыз үйгө чогулуп жаңы жылды аябай жакшы тособуз.
үйдө стол өзүбүз накрывать этип, ар кандай ар түрдүү тамактарды жасап, уже 11-12 чейин салюттарды кармалып даярданып, ага чейин айланып. Аяз ата бардыгына бирдей болгону менен ар бир жерде ар башка. Мисалы Омар менен Сайкалдын аяз атасы ким эле? Кичинекей кезинде баягы телевизордон көрүп ишенчүмүн, бирок үйдөгүлөр кичине чагымда эле айтып коюшкан, аяз ата деген жок депчи. Анан кийин байкем айтып койгон да, аяз ата деген жок, бул калп эле депчи. Анан кийин бирок ушул садикке барып жүргөндө ошол жактан кадимкидей жаңы жылын күтүп стишокторду жаттап, орусча ошол жактан ырдап, кол кармашып ырдап, анан кийин аяз атадан белектерди алчубуз. Көрсө ошол аяз ата биздин өзүбүз менен воспитатель байке болчу экен. Эми чоңойгондо билет экенсиң аяз атаны, баягындай азыр мына биз кийинип тургандан эле адамдар кийип алып эле басып тийип жака жака баргандан эле билинет экен. Анан бир жолу аяз ата баягындай эме болуп эле сакалын алып аткан көрүп калганбы, анан кийин уже ишенбей калгам. Үчүнчү класста, экинчи класста. Тандыр бар да, кыздардын тандыры бар. Ошол жакка салюттарды баягындай тыштап салыштыр, эми күйгүзүрөбүз деген ойдочу. Анын ичинде калып калыптыр баягыларчы, атыл электер калып калыптыр. Анан бирөөсү тандыр тандырга нан жабам деп жандырган экен, мындайынан качты. Саат 12 аз калганда уктап калгам. Анан кийин бирок баардыгы ошо туруп ура ура деп атканда ойгонуп кеткем да. Үйдө коноктор бар болчу, анан кийин ошондой убакыт болгон. Кызгарды суу күндө сүйлөөгө алы келбей калган Омар аяз атаны эми түшүнгөнүн айтат. Аяз атанын баркын эми билип атам, чынын айтайын. Ошо кичинекей бөбөктөргө аракет кылып, ушундай суукта баягы үшүсө дагы мондай туруп кийинип, баягы белек кылып жүргөн аяз атанын эмгеги абдан чоң экен. Мындан ары аяз атаны сыйлаңыздар. На New Year's Day to celebrate, no chocolate cover can the heart to give away, but what it is, there's something true, man up this three words that I must say to you, I just called to say I love you, I just called to say how much I care. I just call to say I love you and I mean it from the bottom of my heart. Баарыңыздарды кирип келген 2012 жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Жаңы жыл кыргыз элибизге жакшы кабар алып келсин, жакшы жылдардын бири болсун. 2012 жыл Кыргызстандын өнүккөн жылдары деп кийин 2020 жылдар эстеп жүрөлү. Ал эми албетте ар бир үй бүлөгө токчулук каалагым келет. Эшик мындай суук болгону менен үйдө ар убак жылуулук ыроолоп турсун. Бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Кыргыз элим өсөлү, өнүгөлү, дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жылда кыргыз элиме каалоорум, ар дайым кыргызстаныбызда токчулук, молчулук болсун. Ар дайым баарыңыздарга ийгилик каалайм, аманчылык болсун. Ар дайым тынчылык болсун. Жаңы жылыңыздар менен.